Эй, жарыя, жарыя, жарыя! Ат жалында ойногон, билегинде күчү бар кыргызымдын жигиттери, чамдангыла! Урматтуу мекендештер, сиздерди Жалал Абад областынын Ноокен районуна караштуу Дамаш айылында болуп өтүүчү Мотонов Жумаштын үй бүлөсүндө башталган чоң атасы Кубат, атасы Уезбайдын ашында, үй тоюнда, уул тоюнда боло турган эрендердин эр оюну, чоң аламан улакка чакырабыз. Аламан улак 2021-жылдын 3-октябрь күнү өткөрүлөт. Байгедеги сорундар: 15 кой, 15 эчки, тай, торпок, токулуу ат, эки машине, алтын кур, ошондой эле акчалай сыйлыктары дагы бар. Урматтуу мекендештер, жумурай журт, калайык калк, жакшылыгыбызды тең бөлүшүп, кадырлуу коногубуз болуп кетиңиздер.